Assalamu alaikum ardaktuu zamandaşlar, jalpı mekendeşler, üy izdöөчүлөр, тез кабарчылар, сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн сиздерге ордолуу Оштон элитный домдон сатка коюлган однокомнатная болгон батирди чагылдырып көрсөтүп берем. Дарегин билип алыңыздар, түшүнүп алыңыздар. Аскар Шакиров көчөсүндө эски татан, азыркы датка соода борборунун жанында түшүп жаткан элитный имарат Восток курулуш компаниясы салып жаткан, мына бул сиздер көрүп турган домдо. 2-чи подъездинде 6-чы кабатында 87-чи квартира тез арада туугандар сатылат. Алыстабай туруңуздар. Мына ушул эле имарат Востокко жанаша Сапат Глобал, ага бетмандай Эмаком буйруса сиздер келсеңиздер, элитный кварталда ушул жерде жашайсыздар. Ээси жанымда. Сурайын, билейин. Ассалому алейкум. Кандайсыз ага? Амансызбы? Сатка коюп турсуз үйдү. Тез кабарды, кызматка чакырып турсуз. Имарат Восток курулуш компаниясынан үй алган экенсиз да. Ооба. Однокомнатная. Негизи эле бул курулуш жаңы эле башталган, көп боло элек. Уже 6-чы, 7-чи этажына жакындап калыптыр. Кладкасындагын көрүп атасыздарбы туугандар? Мен ушул жерден алысыраактан сиздерге тагыраак болуш үчүн чагылдырып көрсөтүп жатам. Уже 5-чи, 4-чү кабаттардан кладкасы дагы өтүп калыптыр. Негизи бул дом 9 этаж болот экен. 6-чы, 7-чи кабатта азыр курулуш кызуу-кызуу кетип жатат. Ага, сатасы үйдө. Ооба. Одна комнатна, бир бөлмөлүү. Канча квадрат метр болду эми? 40 квадрат метр. 40 квадрат метр. Тегиз экен да? 40 экен. 38 эмес, 41 эмес, 40 экен. Сапат Глобалдын жанында. Тетиги 2-чи подъездде 6-чы кабатта дедиңизби? Бүт услугалар болобу экен ичинде? Бүт бар болот. Лифт, лестница жана башка дегендей. Ооба, бар болот. Жакшы. Биз туугандар курулуш тарапка өтпөдүк. Сиздер менен имарат Восток курулуш компаниясынын сатуу кеңсесинде маектешебиз. Домдун планировкасыны, сырткы бүтүүсүнү сиздер менен ушул жакта көрүп, ошол жактан сүйлөшөбүз. Жүрүңүз ага. Жүрүңүз ага. Ичкери кирели. Биз акырын өтөлү, унааларды карап акырын өтөбүз. Bir bölmeli batırda sizler menen içkeride söyleşip görürüz. Tüz ile gelesizler. Buna ol İmarat Vastok satı bölümünü uşul ile cerden Kuttilek imaratının kaptalından giretirken sizler. Yürümüz şaka. Aga kaçan aldınız hele? Kança bolup kaldı? Bir yıl, iki yıl, yarım yıl. Bir yıl bolup kaldı. Bir yıl bolup kaldı. Katılaman baştağın dalganı kendisi de. Oho. Элит нидон болгондо дагы 6-чы этажда ортончу подъезди болсо аябай жакшы болсо керек. Биз ичкери кире берели. Домдун жанына барып сүйлөшөйүнчү сиздер мененчи туугандар. Жүрүңүздөр. Түз эле киргенде сол капталга кирет экенсиздер. Албетте номерлерге жана Имарат Восток курулуш компаниясынын рекламасына туш келесиздер. Бисмилла. Мен ичкери кире берейин. Саламатсызбы жака? Бир аз тартып алалы. Келиңиз жака. Мына бул үйбү? Ооба, ушул үй. Сырткы бүтүүсү ушундай болот. Ооба. Ой, бо туугандар. Имарат Восток курулуш компаниясынын салып жаткан 9 кабаттуу үйүнөн сиздерге айткан бир бөлмөлүү батир мына ушул чек чейген домдон сатылат. 6-чы кабат дедиңизби? Ооба. Келиңиз, мына планировкасын кармап бериңизчи, мен көрсөтөйүнчү. 87-чи квартира. Ошондо сиздики однокомнатный болгондо, 2-чи подъезддин 6-чы кабатында болуп калабы? Ооба. Мен талайчу могу жерденчи. Түз эле келеткенсиздер. 2-чи подъезд, мына бул кагаз тургандын үстүнкү 6-чы кабаты туугандар сиздердин батириңиздер, сиздердин коломтоңуздар болот экен. Балкон болот экен да? Ооба, балкон. Бир бөлмөлүү болсо дагы, эки балкон бар экен почтич. Бул жакта балкон турат, көрүп атасыздар. Ага жанаша жанакы муздатуучу, жылытуучу жабдыктарды койгонго дагы атайын местолор бар экен. Жогорку тараптарын көрүп атасыздар. Эки лифт болот экен. Аны дароо байкадыңыздар дегендейчи. Парковкалары менен жана башка бала бакча аянчалары менен дегендейчи. Үйдүн айланасы планында ушундай. Газондор менен арча көчөттөр менен бүт бары болот экен. Түндө гараж болобу экен, болбой экен, билбедиңизби? Чоңуз гараж болобу, болбойбу түндө? Гараж барбы? Гараж дагы бар экен туугандар. Имарат Восток курулушунун компаниясынын салып жаткан 9 кабаттуу үйүнүн түпкү тарабында гараж дагы бар. Аны дагы көзүңүздөр көрсөңүздөр, келсеңиздер сүйлөшөсүздөр. Ага, bunu
Kançancı kvartalga tapşırarız deyip atışat? Birinci kvartalga. Birinci kvartalga. Ошондо 2022 жылдын биринчи кварталы бул январь-февраль айларына тапшырат. Туура айттымбы? Туура. Эгер бир жерине ката айтсам мени түздөп туруңуз, туурулап туруңуз. Сиздерге көрсөттүк туугандар кайсыл жерде сиздердин үйүңүздөр экенинчи. Күнгөй бетте күнчыгыш тарапта бир бөлмөлүү батир сатылат. Кладкалардан бүтүн деп калыптыр, кетип атат экен 6-7 кабаттачы. Мына ал эшиктерден көрсөтүп коёюнчу менчи. Мына ушул эшиктерден коюла алып экен. Эки ачмай, эки күлүштүмө эшиктер экен да. Ылдыйынан жогорку тарабынан эшикти карасаңыздар, бурон эшиктер. Сиздердин батириңиздерге дагы кара шыбагыны мына ушундай эшигине, терезесине чейин коюп беришет. Бул договордо бар, аны билесиздер. Мен жакыныраак келейинчи. Аябай оор эшик экен, калыңдыгы дагы калың. Ага, эмне себептен сатып атасыз эми бул? Бир эки ай чыдасаңыз үй бүтөт экен, тапшырылат экен. Шартка байланыштуу сатып атабыз. Шартка байланыштуу. Акча керек деңиз. Андан аркысында мен сурабайын. Эми бунун канчаян пайызы төлөнгөн да, а канчаян пайызы калган дегендейчи. Сиздерге келип клиенттер, мен пайыз сайызын билбейм, мен сразу бир бөлмөлүү батирди алам десе, канча дейсиз? $25,000. $25,000. Кемини сүйлөшөсүзбү? Кемини сүйлөшөсүз. Анан жок, мага окшогондор келип, мен квадрат метрине мындай реальный алам дегендерге канчадан бересиз? 40 квадрат метрди. 40 квадрат метрди 520 бере беребиз. 520 сомдон, доллардан. $520. Мынакей. Аны дагы силерге сурап бердим туугандар. 40 квадратты сиздер квадрат метрине эсептеп алам десеңиздер, $520 окончательно эсептеп ала бересиздер. Жогоруда айтылган $520 батир таппайсыздар. 550 же андан жогору тапсаңыздар, таптыңыздар. Шашылыңыздар. 40 квадрат метрди $520 шытыр эсептейсиздер. Ушул жерде биринчи кварталдан ремонтту баштайсыздар, жазга чук жашайсыздар. Ал эми ары бери десеңиздер, анда 25,000 кеми бар, аны сүйлөшөсүздөр туугандар. Документтери барбы, такпы? Ооба, бар так. Аны өзүңүз көрсөтөсүз. Ооба. Келе бересиздер демек туугандар, лифтини айттык, парковкаларыны, сууларыны болгондо дагы жакшы кварталда жанындагы элитный домдорду, соода борборлорду эске аласыздар. Аскар Шакиров көчөсүнө имарат Восток сатуу бөлүмүнө келе бересиздер. Биз кайттык. Амандыкта жолугушканча.